Мен Мамыралиев Исмаил Казакович, Панфилов районунун тургунумун. 20 жылдан бери Панфилов районунда мектептин окуучуларынын арасында волейбол боюнча кубок өткөрүп жатабыз. Бул жылы да, мына быйылкы уже 20-жылы болуп атат. Ошондо волейбол боюнча район боюнча мектептин окуучуларынын баары тең турнир өткөрүлөт. Зона боюнча ар район өкмөттөн бир команда чыгат жана Кайынды шаары менен, ошо менен сегиз команда бүгүн болсо ошо мелдешке чыгып атат, финалга чыгып атышат. Ошолор болсо бүгүн кубокту ээлешет да, жеңген командасы. Бул болсо балдар үчүн спорт абдан тарбия. Президентибиз айткандай, бул жыл болсо балдарды тарбиялоо жылы, балдарды колдоо жылы болуп атат. Ошого биз ошого да арнап атабыз. Анан дагы бүгүн 23-февралда майрам, биздин майрамыбыз келе атат. Ошо биздин ата мекенди коргогон майрамды ошого дагы арнап өткөрүп атабыз. Мен Вознесеновка орто мектебинин окуучусу Исмаилова Рузеля, волейбол оюнун 2 жылдан бери ойноп келатам. Бул таймашка биз көп даярданып, ар дайым жеңишке умтулабыз. Жеңилип калсак, эч таарынбайбыз жана биздин ушул 20 жылдан бери өткөрүп келе жаткан Мамыралиев байкебизге чоң рахмат айтмакпыз. Мен Вознесеновка орто мектебинин окуучусу болом. Биринчи жолу бул таймашка келип атам. Абдан кызыктуу, абдан сонун оюн болуп атат. Келечекте дагы келебиз деп үмүттөнөбүз.